Деп айткам. Өздөрүң кылбайбыз дедиңер. Жолугабыз дедиңер. Жолуктуңар. Болду. Кыйкырып атасыңар, өкүрүп атасыңар, бул уже шествие. Шествие мына келдиңер, болбойт бияк. Мындай адилетсиз нерсени, законго туура келбеген нерсени жасабаш керек. Биз ушул эменин эме граждандарыбыз Кыргызстандын. Мен өзүм энелик эме менен айтам: мейли, Кемпир кетти, Кемпир өзбектердики болду. Эми булар биздики, биздин жарандар, булар кыргыздар, өзбектер эмес. Булар кандай туура эмес отношение жасабаш керек. Өзүбүздүн граждандарга мыйзамдуу, адилет мамиле жасоосун талап кылабыз бийликтен. Негизи силер бизди чектегенге укугуңар барбы? Кайсы жерден сейилдейбиз? Биз сууга киргизип берели, киргизип десең. Митинг кылабыз десең, сквер Горький бар. Баргыла, ошол жака мына журналисттер бүт бар, каалооңор барыңар, айтсаң. Болбойт, жака жеткиз. Албайт эч ким. Алгыла, болбойт. Плакаттарды алгыла, эже. Алгыла плакат. Ал журналист, ал журналист, Ташиевке, Садыр Жапаровду кайгылап, мындай болбойт. Отур, отур. Турдакун Усубалиев атындагы аянттын аймагында митингдерди өткөрүү мыйзамсыз экендиги жөнүндө бир нече жолу эскертилген. Бирок жарандар бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарын аткарбай, аталган аянтка карай кыймылын улантышкан. Жыйынтыгында 1-Май райондук ички иштер башкармалыгына 27 адам жеткирилген.